Абдулла ибн Умар, Умардын баласы, сахабалар менен, пайгамбар менен отурсак дейт, пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам: «Ким бейиштик адамды көргүсү келсе, азыр кирет», — деди дейт. Бир сахаба кирип келди дейт. Эртеси күнү дагы отурсак, «Бейиштик адамды көргүңөр келеби?» — деди эле. Баардыгыбыз «Ооба» десек дейт, «Азыр ким мечиттин эшигинен кирсе, ошол бейиштик адам», — деди дейт. Дагы ошол сахаба кирди дейт. Үчүнчү күнү дагы айтты дейт: «Бейиштик адамды көргүңөр келеби?» — деди эле. «Көргүбүз келет, я Расулалла», — десек, «Карап тургула, ким кирсе, ошол бейиштик», — деди дейт. 3 күн тең бир эле сахаба кирди дейт. Анан мен акырын бардым дагы дейт, атам Умар менен таарынышып калдым, сенин үйүңдө бир эки күн жашап турайын, таарыныч таркагыча дедим дейт. Макул деди да, үйүнө алып барды дейт. Анан мен анын үйүнө барган эми таанышкан жок. Барган эмне, пайгамбар муну 3 күн тең бейиштик деди. Мунун түндө эч ким көрбөгөн үйүндө кандай секрети бар, аялына кандай мамиле кылат, балдарына кандай мамиле кылат, түндө намаз окуйт окшойт деп, мунун амалдарын уурдаш үчүн, пайлаш үчүн бардым дейт. 3 күн жатсам, менен алдым уктап калат дейт. Багымдаткан мен түртүп тургузам дейт, «Тур, намаз окуйбуз» деп дейт. Бирок ашыкча иши жок дейт. Күндүзү чогуубуз дейт, кечинде ушундай мен тургузам кайтып, мен тургузбасам, багымдаткан уктап калгадай. Анан үчүнчү күнү айттым дейт: «Таксыр, эми болгону болду, бул секретти ачайын. Мен атам менен таарынышканым жок. Сен 3 күн мечитке кирип келгенде, 3 күн тең пайгамбар «Мына ушул бейиштик, мына ушул бейиштик» деди. Мен байкадым, бир өзгөчө амалын көрө албадым. Өзүңө байкалган не ибадатың бар? Сенин кайсы ишиң сени бейиштик кылды?» — деди эле. Анан «Билбеймин, ашыкча бир ибадатым, ашыкча бир ишим, намазым жок, өзүң байкадың, дайым эле жашоом ушундай. Бирок болгон болсо, бир ибадатым бар, ошол болушу мүмкүн». «Ал кайсы?» «Кечинде жатканда: „О Раббим, бүгүн кечке чейин мени ким капа кылган болсо, баарын кечирдим“ деп жатам», — дейт. «Төшөккө балышка башым койгондо: „Раббим, бүгүн жумушта, көчөдө, кошунам талаада суу талашкан, жер талашкан, трактор талашкан, биринин огородуна бир жылкысын кое берген, коюн кое берген, алмасын тиштеп койгондугу үчүн кыйкырышкан, эми буга кезүү очередь келгенде суун алып койгон, ошого карабастан, ошону кечинде кечирип жатты, кечирип жатам. Ким мени капа кылса, кечинде жатканда: „О Раббим, бүгүн кечке чейин мени ким капа кылган болсо, кечирдим“ деп айтам», — дейт. Мына ошол болушу мүмкүн десе, Азирети Умардын баласы Абдулла айтат: «Мына ушул амалың үчүн сен бейиштик экенсиң», — дейт. Ошондуктан күндө кечинде эмне кылат экенбиз? Жатаарда ушул күнгө чейин ким бизди капа кылган болсо, кечирдик чын жүрөк. Мен сиздерди кечирдим, сиздер дагы кечириңиздер.